Рахмат, саламатсыздарбы урматтуу угармандар. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден кийин жаңы рынокко тез өтүш үчүн түзүлгөн Кыргыз-Россиялык өнүктүрүү фондунун иштеп жаткандыгына 1 жылдан ашты. Россия Федерациясы берген каражат Кыргызстандын кайсы тармагын өнүктүрүүгө кечиресиздер жумшалып кандай натыйжа берип жатат? Ири көлөмдөгү үстөк пайызсыз кредит арышы күчтүү гана ишканаларга берилип, айыл чарба багытындагы ишканалар куржалак калууда деген чынбы? Азаттык бүгүнкү арай көз чарай талкуусунда мына ушул суроолорго жооп издейли деп турабыз. Биздин талкуубузга Кыргыз-Россия өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын мүчөсү Эркин Асрандиев, Sunshine Global Trade уюмунун жетекчиси Уран Ниязалиев жана чет элдик инвесторлор бирикмесинин аткаруучу директору Искендер Шаршеев катышат. Урматтуу угармандар, эгер бул маселе боюнча сурооңуздар болсо, 31 61 63 телефонуна талкуу учурунда чалып, оюңузду билдирсеңиздер болот. Анда Эркин мырза, алгачкы суроо сизде. Мына Кыргыз-Орусия фонду түзүлүп ишке киришкендигине быйыл жылдын аягында 2 жыл болот. Ушул аралыктын ичинге фондко берилет деген $500 миллион канчасы келип түштү? Биз буга чейин айттыңыз, толук келип түштү деп. Анын канчасы кандай долбоорлорго берилди? Дегенде ушул жөнүндө жалпы маалымат берип кетсеңиз. Саламатсыздарбы. Биринчиден тактап кетчү нерсе, фонд түзүлүп толугу менен иштеп баштаганына 10 ай болду. Былтыркы сентябрдан баштап банктар аркылуу каржылоону баштаган. Биринчи долбоорун караганы былтыркы ноябрда болду. Башкача сөз менен айтканда, мына толугу менен финансылык каржылоо институту катары фонддун иштешине 9-10 ай болду. Бүгүнкү күндө ушул 9-10 айдын ичинде жалпы $119 миллион долбоорлор жактырылды. Анын ичинен банктар аркылуу чакан жана орто бизнес тармагына $72 миллион каржыланып жактырылып отурат. Бул программага бүгүнкү күндө 7 банк иштешип атат. Мына бүгүн дагы башкармалыктын отурумунда дагы 2 банктын кайрылуусу жактырылды. Буюрса, мына жакын арада бул долбоорго жалпысынан 9 банк катышат. Жана мен айткан сумманын ичинен $47 миллион бул түзмө-түз фонд өзү каржылаган чоң ири проектлер, 11 долбоор. Ушундай иш жүргүзүлүп атат. Жалпы жылдын аягына чейин каржылоонун көлөмүн $240 миллион жеткизебиз деген пландар бар. Каражат тууралуу айта кетсек, Россия тарабынан, Россия Федерациясы өкмөтүнүн менен Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн ортосунда түзүлгөн келишим негизинде $500 миллион уставдык капитал түзүлүшү керек болчу фонддун. Бул каражат толугу менен 1,5 жылдын ичинде түштү. 2014 жылдын 30 декабрынан баштап бул каражаттар келе баштаган. Акыркы траншты биз быйылкы майдын 27-синде алдык. Толугу менен азыр $500 миллион уставдык капитал түзүлүп отурат. Жакшы. Уран мырза, ушул фонд ачылганда Кыргызстандагы ишкерлер акыры өндүрүш тармагы өнүгөт деп зор үмүт менен күтүшкөн. Ишкер катары айтсаңыз, ошол үмүт азыр акталып жатабы? Бирде 1-2 маселе бар да. Биринчиден маселе фонд берген акча менен эле бүгүн эртең бирдеке салынып калат, иштеп кетет деп ойлошубуз керек да. Биринчи жак ошо. Бул эмне дегенде, азыркы ошо каржыланып аткан нерселер 1 жыл ичинде салынып бүтүп анан ишке ашыш керек деп өздөрү ошондой шарттар менен берип атат да. Чоң проектлер боюнча айтып кетерим. Банктар берип аткан майда чүйдө акчалар эми кандай иштеп атат айта албайм, бирок чоң проект боюнча ошондой да, мындай аны иштеп кетиши 1 жыл. Мына мунун натыйжасын качан көрөбүз? Эми ушул маалда көрүшөбүз да. Ошол ачылдыбы, иштеп баштадыбы, иштесе кандай иштеп атат, эмне болуп атат деген нерселер бар да. Биякта жанагы айтып атабыз, фонд иштеген 10 ай болду депчи, бирок негизинен фонд өзү түзүлүп, биринчи акча түшкөнүнө 2014 декабрь түшкөн. Декабрда түшкөн. Анан бу жерде дагы бир нерсе бар, айта кетчү нерсе, фонд өзүнүн ишин улантып, мындай жол алып кеткенге чейин эле кризис келип калды.
ошого чейин ошо биз көп ишкерлер ошого катышабыз, алабыз дегендин баары сууп калды. Себеп дегенде азыркы маалда сатыштар түштү, азыркы маалда сыртка кеткен өзүңүз көрүп атасыз, экспорттогу кыйынчылыктарды көрүп атасыздар. Ошонун баарын көрүп ишкерлер азыр мындай кичине алыстабан ошону байкап атат да, азыр ошо алсакпы же албасакпы, күтсөкпү депчи. Ошондуктан жалгыз эле азыр айтып атпайбы проекттер негизи эле мындай 500 миллиондон 140 миллиону 3/1 болуп калып атат да. Мындайча айтканда 3/1 да боло элек ошо берилген акчасычы. Ошондуктан бул негизинен менин оюмча бул акча тезирээк мындай тезирээк дегенде ар кимге эмес, бирок мындай тандалып эртерээк берилсе, ошончолук кайтыш мөөнөтү тезирээк болот эле да. Анан булар мисалы ал акчаны азыр кармап отурган 3 жылдан кийин берсе, анан кайра келиш 4 жыл, анан 5 жылдан кийин неме жемишин көрө турган болуп атабыз да. Искендер мырза, сиз бизди угуп жатасыз да? Ооба. Мына фонд түзүлгөндө Кыргызстандагы 6 тармакты колдоо белгиленген. 1 августка карата 120 миллион долларга жакын каражат 11 тармактагы долбоорлорго берилиптир да. Бирок айыл чарбалуу өлкө катары Кыргызстандын агро тармагын өнүктүрчү долбоорлор колдонбой жатат деген пикир коомдо күч болуп жатат. Социалдык тармактарда дагы ушундай талкуулар жүрүп жатат. Сиз мындай пикирге негиз бар деген ойдосузбу? Негиз бар деген ойдомун. Анткени эгерде айыл чарбасын алсак, аякта мындай жалпы капитал, негизги капитал деп аталган нерселер, булар деген жабдыктар, тракторлор, техника негизи жетиштүү да. Аяка айлантуучу акча жетишпей атат. Оборотный средства дегендей. Ал айлантуучу акчага болсо фонддун саясаты боюнча акча берилбейт. Бул бир. Экинчи, баягы эгерде жабдык ала турган болсо, албетте ал жабдыктар бүт Россиядан алыныш керек деген официалдуу эмес, расмий эмес мындай кандайдыр бир имиштер банктар чыгарат да. Мисалы үчүн барып туруп заявка берсең, ошо Россиядан тапсаңар ушул жабдыкты, анда берилгенге жеңилирээк болот дегенде айтышат. Биз деген баягы биздин ишкерлерибиз менен кошо банктарга барып аракет салган ал акчаны. Андан сырткары албетте баягы залог коюш керек. Залог койгондо да банктар аркылуу берилип атпайбы кредиттер. Банктардын коэффициенттери төмөнкүдөй. Бишкектин ичинде эгерде кыймылсыз мүлк залогку койсоңуз, аны 0,8 коэффициент менен болушат. Демек, мисалы үчүн 100 миң алам десеңиз, 120 миң, 130 миң кылып туруп, ошол баадагы залогду беришиңиз керек. Айылдар жергесинде болсо, мисалы үчүн 0,5, 0,4 коэффициентине кетет. Бул деген демек, эгерде 100 миң алам десеңиз, 150 миңдей залогду беришиңиз керек та айыл жергесинде. Ошондуктан биздин орточо ири деле болсо деле мындай ички айыл чарба секторундагы ишканаларга шарт эч кандай жок алыш үчүнчү. Түшүнүктүү. Эркин мырза, мына Искендер мырза айткандай, дагы ойлор бар да. Мисалы үчүн Кыргызстандын мурдагы экономика министри Эмил Үмүталиев бир өлкө экинчи өлкөнүн экономикасын өнүктүрүү үчүн каражатты сөзсүз түрдө өзүнүн саясий жана экономикалык кызыкчылыгынын негизинде берет деп билдирген. Дагы бир ишкер Манас Саматов Кыргызстанга зарыл долбоорлор колдонгон жери жок, себеби бул фонд башынан эле Россияда өтпөй жаткан товарларын сатып өткөрүү максатын көздөгөн деп айтты. Мындай ойлорго негиз барбы? Мен тактап кетейин. Биринчиден жанагы айыл чарба тармагын айта кетсек, мына Искендер мырза туура айтып атат. Биздин уставдык документтерге ылайыктуу жана биздин политикага ылайыктуу айлантуу капиталды биз каржылабайбыз. Себеп дегенде негизинен эле бул фонд түзүлүп атканда эң негизги максаты бул өндүрүштүк жана экспорттук потенциалды, Кыргызстандын ошол потенциалын кеңейтүү жана чоңойтуу болчу да. Бул себептен ошого байланыштуу биз баягы каржылаганда биз негизги каражаттарды сатып алууга же курууга гана берилет акча. Жабдууларды, техникаларды, мисалы өндүрүш имараттарын курганга. Ошол эле айыл чарба тармагын ала кетсек, ошол эле мал кармачуу жайларды курам десе же күнөсканаларды салам десе же ошол эле малды алсак, асыл тукум малдарын алам десе ошого каражат берилет. Мындай жалпы жана үрөн же мисалы күйүүчү май материалдарга ушуга берилбейт да. Анан жанагы Россияда чыгарылган техника жана жабдуулар сөзсүз түрдө сатып алыш деген тууралуу да тактап кетейин дедим элем. Тем более жана экинчи суроо, ошо Россияда сатылбай алган кереги жок техникалар үчүн фонд түзүлгөн деген бул туура эмес.
биздин каражатты сөздүн ачыгы менен айтканда каражатты Россия берип атканда алар Россия тарабы сөзсүз түрдө өзүлөрүнүн продукциясы экспортко жылсын деген максаттарды коет да. Ошол себептерден биздин нормативдик документтерде жазылган бизден кредит алып атканда бизнесмен жабдууларды же техникаларды алам десе биринчи ирет ошо Россияда чыккан продукцияны караш керек да, приоритеттүү түрдө. Бирок сөзсүз гана түрдө ошону гана алыш керек, андан тышкары болбойт деген мындай сөз жок. Бизде атайын жобо бар бул тууралуу. Ал жерде жазылган. Мисалы техника алам дегенде башка өлкөлөрдөн дагы алса болот. Россияда аналогы жок болсо же Россияда чыгарылган продукция ошол же жабдуунун же техниканын баасы 15%дан өйдө кымбатыраак болсо. Эркин мырза, ушул сиздер азыр лизинг деген долбоорду ишке ашырып жатасыздар, ушул боюнча да талкуулар жүрүп жатат. Ушул лизингдин негизинде Кыргызстан жабдууларды Россияда чыккан жана эл аралык технологиядан артта калган шаймандар Кыргызстанга толуп кетет деген ойлор айтылып жатат да, буга негиз жок дейсизби? Мындай коркунучка негиз жок деп ойлойм. Себеп дегенде чоң ири биз жана мен айткан жобону бул жобону биз чоң ири долбоорлорду каржылаганда сөзсүз түрдө биз карайбыз. Себеп дегенде ачыгын айтып коеюн, биздин башкармалыкта Россия Федерациясынын 2 өкүлү отурат. Анан ал жерде дайыма ошол жобону биз неметип атабызбы же карап атабызбы же караган жоксуздар карап турат. Лизинг системасын жана чакан жана орто бизнести каржылоо программасын биз банктар аркылуу жүргүзүп атабыз. Эми сөздүн ачыгы банктар кандай техника сатып алып атышат, банктан алган ишкерлер эмне жабдууларды сатып алат, анчалык ал жерде көзөмөл жок. Биз баягы рекомендация катары бергенбиз, ал жерде ишкер өзү чечим кабыл алат. Түшүнүктүү. Буран мырза, Кыргызстанда өндүрүш тармагын өнүктүрүүгө эмне тоскоол болуп жатат, ишкер катары айтсаңыз? Эмне үчүн чет жерден келчү каражатка 25 жылдан бери көз каранды болуп келе жатабыз? Эмне үчүн ушул Евразия экономикалык биримдигине киргенден кийин ошолордун талабына шайкеш келе турган продукцияларды даярдап бере тургандай деңгээлге жетпей жатабыз? Эмне себептен? Бул азыр айыл чарбасын айтып атпайбызбы, Мындай карап көрсөңөр, ошол жака инвестиция келбей атат, эч ким кредит алганы келбей атат деп атпайбы? 3 жылдан бери Кыргызстандын дыйкандары пайда көрө элек. 3 жыл болду. 3 жылдан бери тиккенден, будайынан, арпасынан эчтеке пайда көрө элек дыйкан. Анан эмнесине сатып алат? Пайда көрбөгөндөн эмнесине сатып алат? Эчтеке ала албайт. Ошон үчүн айыл чарбасы өнүкпөй атат азырчы. Мына ошол эле бүгүн арпа бүгүн 6 сом, будай 9 сом. Ошо менен жабдуу сатып алабы, силерге кредитке келеби? Мисалы, кайра эле карап көрсөк, айыл чарбабызда бүгүн туруктуу ишканалар жок. Жерлерди бөлүп салганбыз, чоң ишканалар жок. Алар эчтеке кыла албайт, кичинекейлер өзүнүн кичинекей үлүшүндө эле иштеп эле алар чоңой албайт. Ушундай бир неме ситуация болот да айыл чарбасындачы. Анан бул тиги өндүрүшкө келсек, мындай болот да, чындап эле өндүрүштү 25 жылда баарын талкалап бүттүк да болушунча. Анан азыркы биз айтып атпайбызбы, кайра эле талапка туура келбей атат депчи. Анан мындай болуп атат, мына биз деле азыр ошо кредит алсакпы деген ой менен иш алып бардык, бирок биз каяка апарып талкалап атабыз. Биз мисалы биздин азыр эски немелерди, технологияларды колдонуп атабыз биринчиси. Экинчиси ошол эле жанагы имараттарыбыз эски болуп атат. Анан бүгүнкү мисалы ошо Россия, Казакстан, ЕАЭС же Европа коюп аткан талаптарга, жанагы сапат талабына, ISO же HACCP болсо алар туура келбей атат. Ошондуктан бул баштан бүгүн бирденке кылам десең, жаңы имарат салып башташ керек. Биринчи башына бысымда дегенде жаңы имараттан башташ керек. Аны салып атканда ошо тиги сертификациялардын талабы боюнча туура келиш керек. Анан ошондон кийин анан сиз иш алып бара аласыз, анан ошондон кийин алар келип анан сен мунун туура экен, мына сага сертификат беребиз, иштесең болот деп ошондон башташыбыз керек болот да. Азыр карап атабыз дагы эле мисалы чын эле мындай мамлекет жагынан көп катачылык кеткен, убагында экспортко мындай жардам бербей койду эле, карабай койду эле, анан керек болсо аны экспортко да салып салды эле. Мына экспортуна бүгүн 20% түшүп калды. Соодабыз дагы болгон сыртка сатканыбыз 20% болот. Аны дагы сата албай кыйналып атабыз. Казакстан бизди бул эчтекебизди чыгарып кыйналып атабыз бүгүн. Анан мындан соода сатык болбогондон кийин, сырткы эчтеке сата албагандан кийин кантип өнүгөбүз биз анан? Анан ошол эле кредитке ким келет? Мына айтып атат, мына 500 миллион турат, алган киши жок мына. Эмнеге? Бизде ишканалар жок. Кирешелүү ишканалар жок. Мына даярдыгы жок, бажы биримдигине кирип алдык эле.
мына азыр сыртка эчтеке сата албай атабыз. Кайрылып айтып атат мына тиги немесин айтып берейин, бир тиги тамак аш секторунда 1 январь 2017-ден баштап касыпка шайкеш келиш керек деген шарт келип атат. Ага шайкеш келбесе биз теги Россия, Казакстанга товар киргизе албайбыз. Өзүбүздөн өндүргөн товарларды киргизе албай атабыз тамак аш секторунда. Эмне болот? Аны ичинде жей бергиле деп атат, өндүрө бергиле, эмне болсо кылып бергиле, бирок бизге алып келбегиле деп атат. Мына ошондой нерселер болот. Ошондой нерселерди биздин өкмөт ойлобой туруп, биздин министр экономика ойлобой туруп кол коюп салган ошол нерселерге. Сураш керек болчу да, бизге бир мөөнөт бергиле, 2-3 жыл биз даярданайлык, биз ушундай өтөлүк. Анан ишкерлер менен келип сүйлөшүш керек болчу. Ишкерлер силер даярсыңарбы, силерге эмне керек? Эмне кылсаңар силер ушундай сапаттуу нерсе үйрөтүп аласыңар деп, чыгара аласыңар деп. Казакстан менен Россияны карайлык, мындай болот да. Алар 2012-де Казакстан, Россия, Белоруссия сүйлөшүп 2015-тен баштап биздин фирмалар, биздин тиги өндүрүштөр, биздин айыл чарбабыз даяр болсун деп сүйлөшүп алган. Ошо карта ошол маалда сертификация тияк бияктан өткөрүп алды. Ошондуктан алардан бүт товары кирет. Азыркы мыйзамдар боюнча алардыкы бүт шайкеш келет, туура келет, сертификациясы бар, сатылат. Эчтеке болбой атат. Түшүнүктүү. Урматтуу көрөрмандар, сиздер Азаттык радиосунун арай көз чарай талкуусуна ортоктош болуп жатасыздар. Биз бүгүн Кыргыз-Орус фонду ажатты ачып жатабы деген суроого жооп издеп жатабыз. Биздин талкуубузга Кыргыз-Россия өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын мүчөсү Эркин Асрандиев, Sunshine Global Trade уюмунун жетекчиси Уран Ниязалиев жана чет элдик инвесторлор бирикмесинин аткаруучу директору Искендер Шашиев телефон аркылуу катышып жатат. Азыр саат Бишкекте кечки 6-дан 49 мүнөт өттү. Ушул саатка карата кабарлардын учкай мазмунун эсиңиздерге сала кетейин. Улуттук коопсуздук комитети Сириядагы согушка аттанган 2 кыргызстандыкты кайтарып келди. Бүгүн Камбарата 1 жана жогорку Нарын Гестери каскатын куруу боюнча Орусия менен келишимдин денонсациялоонун мөөнөтү аяктады. Аскерге барбай жүргөндөрдү өлкөдөн чыгарбоо сунушталды. Жалал-Абадтын Чаткал районунда 6 августта жүргөн селдин кесепетин жоюу иштери жүрүп жатат. Түрк жана Орус президенттери Эрдоган менен Путин бүгүн Санкт-Петербургда былтыр ортодогу мамиле бузулгандан бери биринчи жолу жолугушту. Дональд Трамп АКШ үчүн кооптуу. Бул тууралуу Кошмо Штаттардын улуттук коопсуздук мекемелеринде иштеген 50 чакты республикачыл аткаминердин жарыялаган билдирүүсүндө айтылат. Мамлекеттик салык кызматы Кулмтөр Gold Company'де салыктык мыйзам бузуулар болбогону тууралуу маалыматты четке какты. Бул кабарлардын учкай мазмуну болду. Биз эми талкуубузду уланталы. Искендер мырза, сиз угуп жатасыз да бизди? Ооба, угуп жатам. Мына фондко 2015-жылы 250 миллион доллар түшкөн экен. Каражат алуу үчүн өткөн жылдын аягында ошол кезде жалпы суммасы 940 миллион доллар болгон, 114 долбоор түшүптүр. Анын ичинен 9 миллион 200 миң долларлык 63 долбоор каржыланыптыр. Ушундан улам эксперттер фонддун ишмердиги Россиянын талабына шайкеш, ошондуктан акчанын көбү Россияга кайра кайтып кетет деп жазып жатышат да. Демек, Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигинде сынак же тажрыйба жүргүзгөн гана өлкө болуп калат деген коркунуч жокпу? Негизи ушул Кыргызстанда ушул фондду түзүү бул Кыргызстандын бажы жана андан кийинки Евразиялык биримдигине биригүү шарттарынын бири болгон. Бул саясий чечим болгон. Анан фонд албетте Кыргызстандын экономикасына акчаны жайгаштырыш керек болчу, бирок тилекке каршы баягы фонддун саясаты аябай мындай курч, аябай мындай биздин ишкерлерибиз аны саясатка кредит алууга шарттарды аткаргыча абдан көп каражаттар өз жагынан кетип калат. Албетте абдан ылайыксыз болот. Ошондуктан акчанын көбү баягы ошол биз угуп деле жүрдүк, Орусиянын банктарынын депозиттеринде турат деген сөз да. Албетте ошол деген Орусиянын экономикасына эле калды, Орусиянын экономикасына салым салып атат деп айтсак болот. Анткени алардын банктары деле аны обороттук капитал катары колдонушат да, ала турган акчаны депозиттерде. Эркин мырза, бул фонддун интернет сайтында ошо долбоорлорго берилген кредиттер, иштешип жаткан банктар, мекемелер тууралуу маалыматтар көп эле экен, бирок алардын натыйжасы эми ал эртелик деп атабыз, натыйжасы эрте деп атабыз, бирок берилген кредиттердин иштетиши жөнүндө маалыматтар жок экен да. Кайсы тармакта ири долбоорлорго каражат берилди? Анан кийин ошолордон кандай натыйжаны биз күтүп жатабыз, кандай үмүттөр бар? Биринчиден мен жана мындан мурунку суроодо бир тактоочу маалымат айтып кетейин дедим элем.
жанагы айтылып аткан 940 миллион долларга түшкөн долбоорлорду жалаң эле ошо ратисияга шайкеш болбой калды, ошон үчүн каржыланбады деген кичине туура эмесирээк болуп калат да. Себеп дегенде башында фонд түзүлдү, арзан акча берет экен деп эле анан туура келсе деле, туура келбесе деле баягы бизнес менен алектенсе, алектенбеген киши деле эч кандай бир тажрыйбасы жок деле баары эле бере беришкен да заявкаларды. Анын ичинен 940 миллион канча бир долбоор деп айтып атабыз. Анын ичинен көп болсо бир 3/1 бөлүгү ошо мындай туура келген мындай талапка жооп бере турган. Талапка жооп бере турган негизи бар болгон долбоорлор болсо керек да. Анан кийин фонддун бош жаткан каражаттары жөнүндө айта кетсек, бүгүнкү күндө Россия банктарынын депозитинде эмес, бош жаткан акча бош эле жата бербестен кымбат баалуу кагаздар сатып алган. Бүгүнкү күндө 300 миллион долларга ашык. Аяктан түшкөн пайданын эсебинен биз бүгүнкү күндө пайыздык үстөктү төмөнкү өчүргөнгө мүмкүнчүлүк болду. Башкача сөз менен айтканда, биз бүгүнкү күндө 4% менен берип атсак же банктарга 1% менен берип атсак, муну биз берки кымбат баалуу кагаздардан түшкөн кирешенин эсебинен субсидия кылып атабыз да. Ошондой мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип атат. Жанагы сиздин сурооңузга болсо мынтип айтып кетер элем, мына Уран мырза менен мен толук макул болом. Чоң ири долбоорлор боюнча биз натыйжасын мына жылдын аягынан баштап көрө баштайбыз. Эң биринчи былтыр жылдын аягында каржыланган эң биринчи долбоорлор мына жакын арада августтун аягына чейин Аламедин районунда чоң птицефабрика жаңы модернизацияласын бүтүп ишке кирген жатат. Октябрда Токмокто чоң текстиль фабрикасы ачылат. Дагы бул жерде Бишкектин четинде дагы жер жемиштерди кайра иштетүү заводу, консервациялоо боюнча заводу ишке ашырылган жатат да. Чакан жана орто бизнес боюнча статистиканы карап кетсек, 30%дан ашыгы, бир 34-35%дын тегерегинде айыл чарба тармагына кайра айыл чарба продукциясын кайра иштетүү тармактарына берилген. Андан тышкары көбүнчө заявкалар чакан жана орто бизнес банктар аркылуу каржыланып аткан көбүнчө заявкалар бул кийим тигүү чакан ишканалары жана куруучу материалдарды чыгарган ишканалар, эмеректи чыгарган ишканалар ушундай түрдө түшүп аткан. Уран мырза, фонд кредиттерди 7 коммерциялык банк аркылуу 5 жылга сомду 12%, долларды 5% үстөк пайыз менен берип атат да. Кыргыз ишкерлери үчүн мындай шарт ыңгайлуубу же оорбу? Эми азыркы бүгүнкү шарттарда эле ыңгайлуу эле болуп көрүнүп атат. Эми бара дүйнөдөгү шарттарга жараша, биздин экономика шарттарга жараша дагы түшүшү мүмкүн деп ойлойм. Бирок эми буга чейинки биздин тарыхты алып келсек, мындай пайыздар менен кредиттер берилген эмес да. Менин оюм, мисалы доллар 5% менен мисалы бүгүн иштеп, мисалы иш куруп өндүрүш ачса болот да. Искендер мырза, бул мындай эл аралык фонддорду түзүүдө Кыргызстан үлгү ала турган кандай фонддор бар? Алардын тажрыйбасына салыштырганда Кыргызстан бул фонддон эч кандай утулууга дуушар болбойбу? Сизде кандай прогноз бар? Эми мындай прогноз бар, баягы эң негизги утулуу Кыргызстан кичине даярданбай туруп Евразиялык рингке кирип алды. Аякта шарттар аябай Кыргызстан үчүн чоң мындай кыйынчылыктарды туудуруп жатат жана туудурат келечекте. Ошол бир аз дагы 5-6 жыл кирбей туруп даярданып, лабораторияларды куруп, баягы салыктык администрированияны өзгөртүп, адаптация кылып жаңы эрежелерге ошентип даярданса, биз кирсек жакшыраак болмок. Бирок ушул фонд бизге кандайдыр бир баягы чычкан кармоочу мындай капкандагы сырдай болду. Албетте биз ошол фондко кызыгып дагы биздин өлкөбүз ошол кирди, шарттарга моюнсунду. Албетте бул фонддун дагы иши алганда тез экономикага салымды киргизип албайт болчу эч качан. Анткени албетте бул фонддун саясаты банктын саясатына таянат, а биздин банктардын саясаты абдан консервативдүү да. Биздин улуттук банк койгон эрежелер аябай консервативдүү.
бул деген баягы бизнес чөйрөсүнө, финансылык секторго өнүгүүгө кандай бир четинен коргоо салса, экинчи четинен баягы өнүгүүгө аябай катуу мындай бөгөттөрдү коет да, ошол консервативдик финансылык саясат. Түшүнүктүү. Анан ошонун аркасынан кайсы фонддон биз үлгү алабыз деп карасак, биз деген эми эгерде чынын айтайын, европалык фонддорду карасак, мисалы үчүн БРИКСтин фонддорун карасак, Бразилия, Түштүк Американын фонддордун, Түндүк Американын фонддорун карасак, аякталарда коюлган талаптар абдан катуураак. Бул Кыргыз Орус өнүктүрүү фондунун караганда катуураак келет. Биздин чөйрө, бизнестик чөйрө ушул катуу шарттарга чынын айтсам даяр эмес эмгичек. Түшүнүктүү. Бир 100 эле мекеме даяр болбосо, калгандар ошондой абалда, ошентип финансылык саясаттын ичинде акча ала алышпайт. Бирок эгерде финансылык саясат жумшартылса, фонд пайдасы тиймек деп эсептейм. Эркин мырза, башка фонддор менен дагы мамиле түзүп атпайсыздарбы? Алдан кандай пайда көрүп жатасыздар? Кыска жооп берсеңиз, биздин убактыбыз калды. Бүгүн биз жаңы стратегияны иштеп чыгып атканда, фонддун өнүгүүсү боюнча стратегияны иштеп чыгып атканда, биздин максат жалаң эле ушул берилген $500 миллион таратып коюш эмес, 500 миллионго ар бир долларга дагы $2-3 буяка алып келиш инвестиция. Рахмат. Урматтуу угармандар, сиздер Азаттык Нарай көз чарай талкуусуна ортоктош болдуңуздар. Биз бүгүн Кыргыз Орус фонду ажатты ачып жатабы деген маселени талкууладык. Талкуубузга Кыргыз Россия өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын мүчөсү Эркин Асрандиев, Sunshine Global Trade уюмунун жетекчиси Уран Ниязалиев жана чет элдик инвесторлор бирикмесинин аткаруучу директору Искендер Шаршеев катышты. Эфирден кайрадан жолугушканча саламатта болуңуздар. Талкууну кесиптешим Бөбүккан Дусалиева алып барды. Биздин бардык маалыматтарды Азаттык.Чекит.org, Азаттык.Чекит моби даректери аркылуу алып турууну, ошондой эле өзүңүздүн пикириңизди да калтырууну унутпаңыз. Азаттыктын кечки берүүлөрүн мен Али Токтакунов алып баруудамын. Бир аздан кийин жолугушабыз.